Улуу Атам. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин Бишкекте коррупцияга каршы чыныгы күрөш ураны астында өткөрүлгөн тынчтык митингинде жасаган билдирүүсү коомчулуктун арганда өңүттөгү талкууларын пайда кылды. Социалдык тармактарда да албетте өз пикирин калтыргандар арбын. Мына Сапар Исаков менен Куван Колматов камалганына 1 жыл 2 күн болду, 3 күн болду. Мага келип ошо 5-нчи үйүндө айткан экөө тең келип мага түштө келип айтты. Almaz bayke, biz de bir gün kamağın yatat dep. Men aytma, günöngör var bu. O günöngör yok. Men de aytım, günöngör yok da kantı bile kamasın dedim. Menden de get. Men mınçalık bular hayvan ekenin bilbeptirmin. Canımda 24 yılgın yürgen adamdın şunday içinin bağrı bulas ekenin bilbeptirmin. Menin günü. Bırak men katacılıklarımdı özüm daymağımdayım. Şu günahsız baldar türmede oturganca men canımdı verim açık et. Сапар Исаковдун кармалышы менен саясий упай аламын, Атамбаевди алсыратамын деген гана ой бар экенин эбак эле билинди да. Анда неге соттор ачык өтпөйт? Эки тарап болуп чабышып эле жүрө бергиле. Колуңардан башка жумуш келбейт экен. Райым миллионду иштен алып, таможняны могу Жээнбековский, Матраевский уурлардан тазалап баштаган. Ошон үчүн бир күндө камап атат. Калгандар корксун деп. Билесиңер, Кулматов иштеп баштаганда Ош таможнясына барып проверка барганда бир күндө 10 эсе көбөйгөн зборлор. Бир күндө жылдын аягына дополнительно бир 200-800 миллион доллар элдин казнасына түшөт деп Кулматов аткан Сапар Исаков экөөсү. Сиз ушуну билет экенсиз. Неге анда кезинде Райым миллионго чара көрбөдүңүз эле? Жээнбеков мен эми баарын тазалаймын деп атат. Анан неге Матраимовторду жазага тартпай жүрөт? Элде сиздерге суроо аябай көп. Эмнеге Сооронбай мынчалык Райымдан коркуп атат? Анткени Райым анын көп булугун билет да. Булар же Райымды да экранга окшотуп камаш керек. Же өлтүрүш керек. Анткени экранды эмне камады? O çörnü kassa 24 milyon dolar. Bu yerde iş tapka gelgen. İkram alkırı gelgen de. Anan sürüp kavası da cölle kamap sal. Anın dele kamalganı bir yılga yakında kaldı. Bir de Silesi eksperimen cürelik. Cölle oturat da buna. Ve bu kalkostun başkarması da koydu öyle tam da bunu soyuğla sen misken de kendi. Ama onu kamakla da kamata verse biz koyuyla kalaptırgın. Бул бийликтин күнү Матраимовтордон түздөн түз көз каранды экенин акыл эстүү адамдын баары эле түшүнүп болду да. Коррупцияга каршы күрөшөмүн деп айтпай эле койсоңор болмок. Же айтылуу Илмияновдун да күнөөсүн далилдегениңерден дайыны жок. Уят. Кантып эле Атамбаев бул жоолуктун баарын билген жок деп. Айтып бербедим орусча, кыргызча да кайталап берейин. Мына мен ГКНБге ишенчимин. Жумасына бир жагы үч жолу маалымат берчи. Бир да маалыматта Ош таможнясы боюнча, Эркештан боюнча, же Райым миллионунча бир сөз жок. Эмнеге? Мына 2013-тен 16-га чейин Ошское управление КГБ-ны Асылбек Кожобеков башкарган. Андан кийин Идрис Кадыркулов башкарган. Анан кийин Сооронбай президент болгондон кийин Идристи ГКНБ-нын төрагасы Асылбекти зам кылып коюп атпайбы мында? Разычылыгын билдирип. Райым экөөсүн былыктарды сактап бердиңер деп. Бул улуттук соо коопсуздук комитети азыр улуттук коркунуч болуп барат. Бийликте отурганыңызда сизге деле көп нааразычылыктар болгон. Эл менен жолугушууларыңызда жалаң эле дежурныйлар менен өтөт болчу. Ошондо деле ушул УКМК сизге кызмат кылганда, эми мына ошол системанын азабын өзүңүз тартып жатасыз. Сооронбай элди бөлүп жарып атса, азыр ушул улуттук коопсуздук комитети жардам берип атат. Бөлүп жарганга чындыкты айткандардын оозун жапканга жардам берип атат. Чакырып алып коркутуп. Аягы жаман бүтөт. Каттуу айтып жатасыз Алмазбек мырза, мунуңузга балле. Бирок кезинде сиздин айланаңызда деле ушул азыркы кишилер жүргөн болчу. Элди куугунтуктагандарын кечеле баштаган жок да, реформа кылыш керектиги чын. Менин оюм мындай болчу да, жаштар келип иштесин. Мына 30-тагы премьер-министр Исаков тап. Кээ министрлери 32-33'te болчу. Булар Кыргызстанды көтөрмөк да. Абы Сооронбай мага айткан мен ушу акелик кылып эле жардам берип тура алдым. А чындыгында мунун ою бийлик менен акча экен да.
Ошон үчүн жашылыкты саясатчылар бири-бириңерге эмес, элге кылышыңар керек эле. Жээнбеков деле азыр кимдир бирөөлөргө жашылык кылып жатат да, ишенип, эртең башына башкача иш түшкөндө бул дагы өкүнөт. Мына Атамбаев үйүнө жатпайбы сүйлөйбү деп, анда ким сүйлөйт? Жанагы чимкириктер сүйлөйбү. Албетте ал жакта он чактысы бар мына биз менен отура. Калгандары чимкириктей эле салаңдап көгөрүп отурушат да коркуп. Ушул чимкириктер дегениңизге толук кошулам. Кечеле Атамбаевди мактап, жактап, көзүн карап, сулуу чимчиктай болуп отурушкан эле. Эми бүгүн Жээнбековго пахта коюп отурушат. Парламент толугу менен кетиши керек. Атамбаев Батукаевден акча алып чыгарды деп сөз чыгарыш үчүн баарын камап атат. Эй, албетте бир шылуундар. Анагы справкаларын оңдоп, диагнозун оңдоп, Батукаевди чыгарып жиберишкен. Бирок мен да ишенгем, Батукаев эле 3 айдын ичинде өлүп калат экен деп. Бирок мен Атамбаев президент ал кезде чо Батукаевден мен сени чыгарам, акча бер деп айтат белемин. Аны Сооронбай айтат. Батукаев боюнча Атамбаевдин моралдык жоопкерчилиги болушу керек. Ишенгенмин дегенмен эле бүтүп калбайт да. Бийликтен Батукаевдин изи менен издеп баратканы жакшы. Бирок максат эптеп эле оппоненттерди камаш болсо, анда акыры жаман болот. Бул анык. Мен муну легитимдүү президент деп эсептебейм. Анткени могул шайлоого кеткен акчаларын документтери чыкты. Айтып берсин, кимден алды? Сен коррупция менен күрөшөсүңбү? Же ошо 30 миллион доллар акчаларды бергендерге иштеп бересиңби? Иштеп бересиң, көрүп атабыз. Тойлотуп, мен Атамбаев президент кезинде жашынып жүргөндөр азыр Кыргызстанды башкарып атат. Парламенттин төрагасы баш болуп, бүгүнгө бошакта жүрүшөт, баштыктарын көтөрүп. Эмне президент Жээнбековдун тили кыска болуп отурат? Райым миллион боюнча. Эгер ак болсо, неге элге чыгып айтпайт? Шайлоодогу акчаларды эми кийинки бийлиги эле ачык алып чыкпаса, азыр эч кимдин духу жетпесе керек. Бул азыркы өзүм билемдик зөөкүрлүк токтобосо, биз мындан ары Сооронбай кетти деп эле чыгабыз ачыгат. Бүт чайка алейканды чогулткан мына Кыргызстандан чыгарылган акчаң чыгарылыптыр, ошо акчаң менен кошо жоголдоп чыгабыз ачык. Урматтуу Алмазбек Атамбаев, сиздин мөөнөтүңүздө да ушундай эле көрүнүштөр болгон. Бирок бүгүн сиз эгер тарыхта каламын десеңиз, өзүңүз алып келген Жээнбековду кайра өзүңүз кетиришиңиз керек. Эл көпкө күтө албайт. Бири-бириңерди жетелеп, баарыңар эле кетип калсаңар, жаштар бийликке келип, жаңы адамдар оңдо болсо, Кыргызстандын келечеги мени кабатыр кылып турат. Асель Кодуранова жетектеп жаткан Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын 8-июнда Бишкекте коррупцияга каршы өткөргөн митинги бийликке эскертүү берген резолюция кабыл алуу менен аяктады. Рахмат. Өткүрбек Рахманов, 7-канал.